Japarov, sizdan so'ranish, bizni mahallamizga Tegishmasin. Tegishmasin. Biz дом ga o'tirolmaymiz. Biz chorvalik odammiz, kreditimiz ko'p. Eng kamimizda sakkiztadan bola bor. Bir qirg'izcha suylolmaganimizga sizdan so'ranam. Jon aka, bizni tinch qo'ysin. Biz ko'chmaymiz, o'zimizni joyimiz. 50 yildan beri shu yerga ota bobomiz yashab kelgan. Kvartiraga yasholmaymiz, biz chorvalik odammiz. Ikkita mol boqmasak yurolmaymiz. Bizni kreditimiz ko'p. Kreditni to'lolmayapmiz. Biz yer joyga o'rganib ketganmiz. Hurmatli Sadir Japarov, sizdan so'ranamiz. 2 asrdan beri shu yerda elim yashab keladi. Necha yildan beri bardigi elni qaraganda bizni elimizni bola chaqasi lo'li xalqmiz. Bardigi elni qaraganda bizni bola chaqamiz ko'proq. Har bir yoshimizga 5 tadan, 6 tadan bola bor. Biz shu yerda jaranimiz, Qirg'izistonni biz граждан imiz. Sadir Japarov, sizdan so'ranamiz. Мэр kelib bizga дом qurib beram deyapti. Biz дом ga yasholmaymiz. Bizni elimiz дом ga yasholmagan. Bizga to'g'ri kelmaydi. Rosa yer kerak bo'lsa, ana urush yerlarimiz bor. Manasni jonida ham urush yerlarimiz bor. Shu yerdan yer olib дом qilatirgan bo'lsa, дом qilsin, детсад qilatirgan bo'lsa, детсад qilib bersin. Bizga tegishmasin, biz ko'chmaymiz. Agar bizni rosa ko'chiratirgan bo'lsangiz, so'ranaman sizdan. Umringizni oxirigacha prezident bo'lib, bizga bosh bo'lib yuring. Siz bizni otamiz, siz qo'llab-quvvatlaysiz. Elni nomidan sizdan kechirim so'rayman. Bilmasdan bular chappak chalib ma'qullashibdir. Maktab, детсад deganda tushunmay qolgan bular. Bizni elimiz ko'pchiligi память i boshqa narsaga yetmaydi. O'qishni ham bilmaydi. Suylashni ham bilmaydi. Bardig'i suylashni ham, o'qishni ham bilmaydi. Bizni hech kimga ziyanimiz tegmaydi. Necha yildan beri shu Atsnayda yashab kelamiz. Biz biron marta bir yerga borib жалоба qilganimiz yo'q. O'kingan yerimizda yo'q. Biz o'kinmaymiz. Shu yashovimizga suyunamiz. Biznikilar, bizni lo'li xalqimizni kun topganni kun yeb keladi. Kun topganni kun yeydi. Bizni eli xalqimiz дом ga, kvartiraga, boshqa yerga borib yasholmaydi. Isiriq soladi. Tarumba biz uyalmaymiz, aytamiz, isiriq soladi, tilanadi, temir tezakka yuradi. Bizni mamlakatga foydamiz tegyapti, ziyanimiz tegmayapti. Biz mayda millatmiz, kichkina aylimiz. Bizga tegishmasin, o'tinib so'raymiz. Bizni shu yerimizga tegishmay qo'yaversin. Ana soy bo'lsa, soyda olsin. Аварийный yerlar bo'lsa olsin, снос qilgan yerlarini oldi. Bizga tegishmasin. Biz o'tira, agar bizdan shu yerda olatirgan bo'lsa, bizni tinchligimizni buza turgan bo'lsa, kelib bizni bittadan otib ketaversin. Chapakdan tur. Norozi. Урматтуу Жаңы маалла конушунун тургундары, жараны жашырсаң, өлүм ашкере дейт. Ачык айтып, так сүйлөгөн жакшы. Биздин Ош шаарыбыздагы турмуш шарты начар, эң начар конуш сиздердин конушуңуздар. Мен ушул жерге келип, рейд учурунда, андан кийин тияктан жолдун жака белиндеги курулуштарды снос кылганда ар бириңиздердин үйүңүздөргө кирип чыктым. Андан кийин могу каналдын бетин ачканда сиздер менен чогуу бирге жүрдүм. Чындап айтканда, жашоо шарт начарыраак. Эми мурда Кара Суу районуна сиздер карап келгенсиздер. Былтыр 2024-жылдын март айынан баштап силер шаардыксыңар, шаардык. Бирок мындай мурдагы эле жашоодо силердечи, мурдагы эле жашоо, мурда 30 жыл, 40 жылдан бери жашашат ушул жерде силердечи, эч нерсе өзгөргөн жок. Мен мынакей 57ге чыктым, ошо бала кезимде келчү элем. Ошол эле мурда, кечирип коесуздар, лөлү маля дейт болчу, туурабы, ата? Эми че скрывать, лөлү маля деп койчу эле. Ошол эле лөлү маля, эч бир нерсе өзгөрүлгөн жок. Ошого, урматтуу бир туугандарым. Биз жалпы кыргызстандыктарбыз, биз кыргызбыз. Мынакей, кудай кааласа, ушул жерде мына атамдар өткөндө сүйлөшкөнбүз, мен ушу жашаган жериме жашаганыма 70 жыл болду деп айтты. Кээ бирөөлөр 80 жылдан бери аталарыбыз, чоң аталарыбыз, чоң апаларыбыз ушул жерде жашап келишкен. Азыр биз мындай деп чечтик, урматтуу туугандар, ушул жаңы мааланы биз реновация кылсак деп сүйлөштүк. Ал деген эмне? Ал деген бизде жалпы 49 гектар жер, сиздердин ушуну отуруп жашаган жериңизде 49 гектар жер, 1200 кожолуктун саны, калктын саны 3900, 3900 жарандар бар экен. Биздин зона отчуждения деп коет, водоохраняемый зона, ошондон 500 метр аралыкта жашаш керек болчуңар эле да силерчи. Бирок ага карабай, прямо ошол очистной сооружение астында жашап атасыңар. Ошону азыр биз жогору жактагы кишилер менен сүйлөшүп, катты жазып жолдодук. Ошону зона отчужденияны 500 метр эмес, 250 метрге жылдырып туруп, могу жолдун боюнан баштап тетиги ылдый карай көп кабаттуу үйлөрдү курабыз. Көп кабаттуу үйлөрдү куруп, беш этаж үйлөрдү курабыз. Улам сиздерди үй бүткөндөн кийин улам көчүрөбүз, андан кийин дагы улам куруп кете беребиз. То есть көчөдө калбайсыздар, бирөөңүздөр дагы ыйлабайсыздар. Мына, кудай кааласа, бизде уже практика бар, баардык жерде снос иштери болду. Сонун кылып тетиги эмеде, Кызыл Кыштакта, Энесай деген жаңы конуш курдук. Ошол жерге баарын көчүрүп атабыз. Кудай кааласа, кечээ күндөн баштап көчө баштады. Силерге да ошондой кылып, үйлөрдү улам бүтүрүп, силерди үйгө заселение кылабыз. Андан сырткары могул жерде 4 жылдык мектебиңер бар. Мектептин участогун даярдап койдук. Кудай кааласа, эмки жылы эрте жаздан баштап мектеп да баштайбыз. Толук 12 жылдык мектеп кылабыз. Азыр эми биздин балдар мына жерден төртүнчү классты бүткөндөн кийин балдар тарап кетет турбайбы. Кара Сууга кетет экен дедиги, Тажиматов мектебине, эми ким каяка шарт болсо, ошол жака карап кетет экен. То есть мындай окуй турган да шарт жок да. Мына азыр сиздердин жашап аткан жериңер мынакей, мына очистной сооружение. Мына, кечирип коесуздар, сасык жыт туурабы, сасып атат. Муну дагы, кудай кааласа, эмки жылдан баштап азыр даярдап атабыз. Аябай эскиликке жеткен. Муну дагы эмки жылы реконструкция кылайлы деп атабыз. Андан сырткары мынакей, эми, туугандар, Ак Бууранын боюнан 200 метр, 250 метрди алып, муну полностью бак кылсак деп атабыз, сквер кылып. Тетиги мына көчөдөн баштап, мынабу кайсы көчө эле, я Касымбеков көчөдөн баштап, тетиги до конца ылдый көздөй ушул жерди до конца парк кылсак деп атабыз, скверчи, сквер. Анан бул жагынан баштап мына курап баштайбыз. Мынакей биринчи, мынакей татынакай мечит, мынакей экинчи ФАП, үчүнчү мына, кудай кааласа, мына үйлөрдү кура баштайбыз. Мынакей үйлөрдү курабыз жана мен айткан үйлөр ушулар. Мынакей улам куруп, улам силерди көчүрөбүз. Так, андан кийин мына төртүнчү позиция садик, мынакей татынакай болуп садик курабыз, кудай кааласа. Мына бешинчи позициябыз мектеп, мынакей мектеп. А кийин уже моундан кеткенден кийин бул жагына жер тамдарды курабыз бирдей кылып. Мынакей, кудай кааласа, эгер ушул проектибизди эмки жылы эрте жаздан баштайбыз. Ага чейин бүт баардыгын тизмелерди түзөбүз. Бир үйдө канча кожолук жашайт? Допустим, бир үйдө эле бир үйдү берип, анан бир квартираны берип койбойбуз, баарын санап чыгабыз. Бир үйдө, допустим, келини бар, кызы бар, күйөө баласы бар, аркы беркилери, өйдө төмөнү бар. Бир үйдө, допустим, төрт кожолук жашашы мүмкүн. Ошолордун баарын эске алабыз. Анан кыжаалат болуп жүрбөгүлө. Бир эле местаны, бир үйгө однокомнатный квартира берип коет экен, либо двух. Нет, наоборот, азыр биз баарын карап чыгабыз, үй бүлөңөрдүн санын санайбыз. Эгер мынабу бийик курулуп аткан үйлөр көбүрөөк эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү, төрт бөлмөлүү квартиралар керек болсо, ошону курабыз, бир комната азыраак курабыз. Значит, мына балдардын санына карап көрөбүз. Эгер бизге санап баардыгын, ошого мынау үйлөрдү планировка кылып атканда, мына архитекторлор өзү планировка жасап атканда баарын карап чыгабыз. Канча ыңгайлуу болот, эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү, төрт бөлмөлүү, ошол жагынан карап планировка жасайбыз. Түшүндүңөрбү, урматтуу туугандар? Кудай кааласа, эмки жылы заманыбыз тынч, эли журтубуз аман турса, мына жактан жумушту баштайбыз. Мына биринчи позициядан акырын акырын баштайбыз и силерди поэтапно көчүрө беребиз, макулбу? Раз работа.